Заман Нурдин. Доллар 82 сом 50 тыйын, евро 87 сом, рубль 1,386. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биздин каналдын катталуучулары, саламатсыздарбы? 4-июль 2022-жыл, Бишкек шаары, Московский, Советский көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды билип беребиз дүйшөмбү күнкүгө карата. Каналга лайк басып, каналга катталып, коңгуроочону басып койсоңуз, биз киргизип бараткан валюта курстарын өз убагында көрүп турасыздар. Анда эмесе кеттик. Бул обменканы көрөбүз. Сатып алуу 82 сом 50 тыйын доллар, евро 87 сом, рубль 1,385. Капитал банк: доллар 81 сом 50 тыйын, евро 84 сом, рубль 1 сом 38 тыйын. Обменканы бир көрүңүздөр. Манистрим: сатып алуу 82 сом 50 тыйын, рубль 1,385. Партнер. Экспо Мани: сатып алуу доллар 82 сом 50 тыйын, рубль 1,382. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар, күнүңүздөр көңүлдүү өтсүн.